Men биринчиден мол 77 миң сом каражатты усталардын пешине тери кургайлыкта берейин дагы. Анан сиздерге бул аманаттар кимден экенин айтып кетейин. Ушул видеону толук көрүп туруңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кадырлуу кыргызстандар, арбаңыздар, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Жеңиш күнү менен куттуктап кетебиз. Урматтуу биздин ардагер аталарыбыз убагында мына не деген согушка жүрөгүн тоскон үчүн, Чолпонбай атабыздай баатыр аталарыбыз жүрөгүн тузотко тоскон үчүн мына биз Кудай буйрса жарыкчылыкта жашап атабыз, урматтуугандар. Урматтуу эл жакшылары, урматтуу жоомарт берешендер, мына аманат, кайдагы аманат, эмне болгон аманат дешиңиздер мүмкүн. Бул жерде биртке ушул сиздердин каражатыңыздар бар. Пешене тер ак эмгегиңиз менен тапкан аманатыңыздар бар. Мына ушул аманатыңыздардын баардыгын бүгүн чогултуп келип, Кудай буйруса, мына биздин Ордолу Ош жергесине салынып аткан, башталган Ак ниет аманат муктаждар комплексинин пайдубалы бүгүн 8 май күнү толугу менен бүтүп турат. Эми урматтуу туугандар, мен биринчи эле уста акебиз менен эме алып коеюн. Салам алейкум. Жодор аке, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Тынчсызбы? Кантип атасыз? Акырында жок дегенде биздин көрөрмандарыбызга менин бир эки ооз суроому, жана сиздердин аманатыңыздарды колдон колго дейт го, тапшырайын. Буга чейин албетте өзүңүздөрдүн суранычыңыздар боюнча биз бир дагы эфирге тартпай аттык. Урматтуу мекендештер, мен азыр бул жердеги толук отчетту айтып кетейин. Биздин фундаментибиздин кубасы, негизи бул жерде усталардын кызмат акысы чындыгында мындай айтканда жөндүү болду да. Мол турган үйдүн өзүнүн кубасы, бул үйдүн кубасы 35 куба чыкты. Ал эми 35 кубаны өзү ар кандай куюшат экен, аны жакшы билесиздер. 3000 ушундай. Бул жерде мен агаларым менен сүйлөшүп 2800 сомдон бүт апаловкалары, мешалка, арава, жана башка бүт инструменттер менен келип, кыскасы бүтүрүп берип кетти. 35 кубаны 2800дөн көбөйтөсүздөр. Андан сырткары сарай болуп турат. Сарай, скалат, көмүркана, отункана, анан жанагы ажаткананын бүт стяжканы өздөрүнүн атынан мындай айтканда жардам деп кылып беришти. Ал эми наркы болсо, бетонду болсо 20 миңге баалашканбыз. Ал эми ошол апаловкалар айылдан алып келеткен жок дегенде бир тарабын төлөп берели деп. Кыскасы мына ошентип сүйлөшүлгөндөн кийин, урматтуу мекендештер, бир туугандар, мен азыр усталардын толук кызмат акысын сиздерге айтып кетейин. 35 кубаны 2800дөн көбөйтөсүздөр. Ал эми сарай 20 миң. Так, ошол портерине каражат. Ошентип жалпысынан биз 118 миң чыккан экен, 120 миң чыккан экен, 122 миң болсун деп 122 миң эме кылдык. Ал эми кече күнү ушул эле сиздердин аманатыңыздардан мен 15 миң сом эм банкка салынган аманаттан агабызга которгонбуз, кече, Мына ушул аванс которгонбуз. Кече 15 миңге чейин биз 10 миңден 3 жол которгонбуз. Жалпысынан ошондо 45 миң сом аванс өткөрүптүрбүз. Жалпы усталардын кызмат акысы 122 миң болот экен. Алдан 45 миңди кемиткен болсок, өзү 120 миң болот экен. Биз 2 миң кошуп 122 миңге тураладык дагы. Андан алган авансы 45 миң. Ал эми калган биздин бересебиз 77 миң сом болуп турат.
Мен биринчиден могул 77 000 сом каражатты усталардын пешине тери кургайлыкта берейин дагы. Анан сиздерге бул аманаттар кимден экенин айтып кетейин. Ушул видеону толук көрүп туруңуздар. Жолдор ака, биринчиден мына Кудай бурса иш 10 күндөн ашык иш болду, 10 күн болду да. 10 күн болуп калды, 10 күн болду. 5 бала иштедиңиздер. 5 бала иштедик. Жумуш кандай болду? Өтө күчтүү болду жумуш. Күчтүү болду. Буга чейин деле только фундамент куюп жүрөт экенсиздер да негизи, Только фундамент менен иштейбиз да. Ишибиз ушул. Буга таш салынмады. Жакшы качественный куюлду да. Арматуралары. Арматура 2 катар салынды. Подушкага 1, үстү жагына дагы салынды. 4 катардан 2 жолу десеңиз, 4 катардан 2 жол салынды. Арматуралар российский. Российский. Негизи элдикин куюп атасыздар да, элде куюп аткан жериңиздерде эми ушундай эле фундамент куюп атабы же кандай куюлуп атат мисалы? Таш кошуп куят. Таш кошо. Өздөрүнүн немесине каражатына карап куйдурат да. Таш кошкон менен кошпогон айырмасы кандай? Кошпогон пышык болот. Бышык болот. Кошкон сал бар таш ортолорунда неме калат. Но расход кичине разница берет. Расход бул таш кошулбай куюлган неме болот да. Кичине цементи көбүрөөк кетип шагыл, Шагыл көп. Түшүнүктүү. Анда балдар кандай? Ыраазы элеби? Өтө ыраазы болду балдар. Сага иштеген ийгилик. Рахмат. Ушундай элдин кызматын кылып жүрөбүз. Рахмат. Сага рахмат. Кызматың өтө күчтүү экен. Рахмат. Ушул 10 күн болдук, билдик да. Рахмат. Эми багандай кошо жүргөндө билинет да. Сырттан экран артында көргөн башка деңиз, Неме? Сиз буга чейин биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун иштерин мындай көрүп же таанышып, күзөтүп турчу элеңиз? Бизди негизи эле таанып элеңиз деген. Ошол өткөндө биринчи келгенде ошо көргөндөй болдум, кийин сурашканда баягы Асылбекти алып чыкканда. Көзөз Асылбек. Көрүп жүрчү экенсиз кыскасы. Аны көргөн экенмин да. Түшүнүктүү. 7-8 жыл мурун, 5-6 жыл мурун алып чыккан экенсиз. Анда биздин ушундай муктаждарга салынып аткан үйгө сиздердин дагы мындай өз салымыңыздар болду да. Мындай балдардын, эми сиздердин бир мындай айтканда кубаныч болуп аткан болсо керек. Ушундай ишке биз дагы колубуздун кичине учут ийди дегендейчи. Кичине эмес, бул жерде эң негизги пайдаланып куюп бердиңиздер да. Туура. Мындай жерге чакырган манчамча келе албайсың. Туура. Ооба. Бизге неме насипкен, Туура. кызматын кылып бердик. Сен ыраазы болсоң болду. Рахмат, Алла разы болсун. Эми баяндайда кээ бир учурларда эки эсе кымбат берем десең деле ал усталарга буйрубашы мүмкүн да. Мына буйрук сиздерге экен. Жакшы инсандар экенсиз, чынын айтайын. Мына өзү папамдан агаларым, карапайым, жөнөкөй адамдар экен. Ошон үчүн Алла таала ушул кишилерге ушул жумушту буйруган экен. Ушул жакшы иште кызматын кылып, 9-10 күн бою кызматты кылып, мына Кудай буйруса, маңдай тер менен аздыр көптүр акысын алып кетип атат. Ага, эми бул 122 000 деген 5-оңуздарга 10 күндө эми бул бирткеле тыйын болсо керек. Мисалы да көп деле эмес болсо керек. Бирок берекесин берсин. Рахмат, рахмат. 200 000, 300 000 тапсаңыздар да берекеси болсо билесиз өзүңүз. Берекесин берсин. Сиз жакшы ишке кызмат кылдыңыздар, Иштериңе ийгилик. Рахмат ака. Кызмат кылып жүрөбүз. Рахмат. Алла разы болсун. Ошол өзгөрүш акебиз, балдар, жамаат баарыңыздарга рахмат, Алла разы болсун. Мээңиздер тынч болуңуздар, салам айтыңыздар папандагы бир туугандарга. Урматтуу туугандар, эми мен азыр агабызга берген аманаттардын мен 2 күндөн бери кече чынын айтайын, группада кайра айтып отуруп, мындай айткандачы, кыжалат болуп кеттим да. Бул каражатты эми кантип табабыз, кандай кылабыз, эмне кылабыз деп аттым элем. Мына туугандар, мен кече 2 күндөн бери ушул усталардын кызмат акысына, могул бетондун куйган азыр мен берген аманаттын кызмат акысына айтып кетейин, өткөндө Мамасали агабыз атсеп төккөндөн бери жагына, Арзу деген фермер эжебиз 1 тонна цемент төккөндөн бери жагына, Бектемир досубуз 5 000 сом, Жалалбатта өзүм туугандарым, жалпы туугандар биригип, жаштар биригип, ошол жерде туугандарыбыз 22 518 сом. Ал эми Ошто бир карындашыбыз 4 000 сом, Чыңгыз Аяш акебиз бар Жалалбатта 5 000 сом, ал эми Дастан мырза 3 000 сом. Анан бир жакшы окуя айтып берейинби туугандар? Менде бир кече керемет бир окуя болду да. Мындай окуядан таасир алдым. Мен өзүм таасир алдым. Кече Москвадан Медет деген агабыз байланыштыр. Медет деген агабыз байланышат Медерге. Медер, мен 16 000 сом акча таап алдым. Бирок бул акчаны эмне кылышымды билбей атам. Кандай кылсам? Мечитке берсемби же ушул силер салып аткан муктаждар үйүнө берип койсом кандай болот дегенде мен дароо өзүмдүн жообум туура эмес болуп калбасын деп мен Садбака Сажыдан жооп алдым. Садбака Сажы туура көрдү, жообун жөнөттүм ал кишиге дагычы. Ушул силер салып аткан муктаждарга салып аткан үйгө берсин.
ошондо жакшыраак болот деген ушундай жообун айтты Садбакас ажыбыз. Мына ошентип Медет агабыз, урматтуу туугандар, эмне деген нерсени айтты. Бул 16 000 таап алдым медер. Эми бул каражатты мен өзүмдүн атыма эмес, ошол жоготкон инсандын атынан ушул жака берейин медер, кандай болот деген ушундай сунушу менен кече 16 000 рубльга өзү жанынан 4 000 каражат кошуп 20 000 рубль Медет агабыз өзү базар кургондон болот экен, Москвада иштейт экен, стройкада. Ошол агабыз салып бериптир да. Не деген айкөл инсандар бар, а? Мен ошол агабыздын кече кылган аракетинен, жыйынтыгынан мен өзүм таасир алдым туугандар. Караңыз. Өзүмдүн атыман деген жок, таап алган өзү иштетип жүрген жок, кыйналып өзү стройкада иштеп жүрөт. Бирок урматтуу туугандар, муктажды ойлоп өзүнүн жанынан 4 000 коштуруп, мына ушул жерге 20 000 каражат кошту. Мына ошентип урматтуу туугандар, ушул мен аты айтылып кеткен ушул бир туугандарыбыздын аманаттары жана бизде М-банк жана Сбербанк картага чогулуп аткан бүт аманаттарды биригип, азыр 77 000 кече болсо 15 000 бергем. Ошондо так 77, 15, 87, 92 000 сом каражатты мына ушул мен азыр айтып өткөн аманаттар анан М-банк жана Сбербанкка сиздер чогултуп туугандар, мына ушул каражатты бердиңиздер. Алла разы болсун баарыңыздардан. Эми эмне дейм туугандар? Урматтуу экран артында биздин дагы Дастан мырзабыз бар. Бизде ушул жакшы инсандар экран артында кызмат кылышат да. Могул ишти көрдүңүздөр, мен дагы бир келгенде сонун көргөзүп берем. Могул жерден бир семья чыгат. Бир семья бул жакта жашайт. Ал эми могул жерден бир семья чыгат, прихожкасы. Наркы 2 комната бир семьяныкы. Могул жерден бир 2 комната бир семьяныкы. Комнаталардын узун турасы 4,5 3төн ашык. Ал эми аркасында санузел, нарагында топка. Ал эми нар жагын караңыздар, Г формада ажаткана, анан бул жагы отунгана, көмүркана, сарай бардыгы менен ушуну биротоло бүтүрүп чыгып кеттик. Эми видео узак болушу мүмкүн, мен эми жалпы фундаментке кеткен расходду айтып кетейин, урматтуу туугандар. Мына Ошто салынып аткан муктаждар турак жай комплексинин пайдаланууна кеткен жалпы расход итогун эле айтайын, бардыгын майдалап отурбай, мисалы жалпысынан бүгүн дагы цемент алып келдик. 14 тонна цемент келди. 900 метр российский арматура алып келдик. Андан сырткары 6 КАМАЗ деп коюн, 6 КАМАЗ отцеп алып келдик. Бул эң негизги материалдар. Анан бизде 56 000, 55 000 сомго эле септиктерге кольцо салдырдык, 5 септик салдырдык. Анан бул жерде усталардын жанагы тамак ашы, ушул майда чүйдө могул жерде жана суупу, наркверкси, анан могул жерде инструмент, аркверки, керектүү нерселерди майда чүйдө алып келип аттык да. Кыскасы ошентип отуруп, мен кече усталарга 15 000 аванс бергеним менен кошулуп, жалпы ушул жерге кеткен строй материалдын расходу 353 210 сом болду. Строй материал, бул материалдардын каражаты 353 210 сом болду. Ал эми усталардын жалпы кызмат акысы 122 000. Ал эми 122 000 сомдон туугандар бизде так 45 000 аванс минус кылганда 77 000 сомду кошобуз. Азыр мен берген 77 000 сом. Ошол 353 000 сомго 77 000ди кошконубузда 430 210 сом болот. 353 010 сомго 77 000 сомду кошкондо 430 210 сом каражат бул жерге толугу менен кетти. Мындан сырткары туугандар, Абдысалам ага жок, Мамасалы агабыздын бир кубу отцеби, Айбектин бир КАМАЗ отцеби, анан 1 тонна арзу эжекебиз, фермер эжекебиздин 1 тонна цементи, булар материал катары жардам келди. Булардын эмесинин материалын баасын примерно эсептегенде 45 000 сом болот. 430га 45 000ди кошкон болсок, бизде так 475 000 сом каражат кетти. Жалпысынан 8 май урматтуугандар 2026 жыл фундаментибиз толугу менен бүттү. Мына мен бир күнү кененчилик болгондо бардыгын окуп берем, могул жерде бүт майдалайм. Бунун баардыгын окуп отуруп азыр убактыңыздарды албайын деп атам. Мындан сырткары сиздер майдалап М-банк жана Сбербанк 50 сом, 100 сом, 5 сомдон 1000 сомго чейин салып аткан аманатыңыздар, аттарын да мен баардыгын айтып берем бир күнү. Мына көрдүңүздөр, биздин Акниет аманат тайпабыз бар, ошол тайпада салып аткан бул аманат ээлери мына баардыгын айтып кетейин туугандар. Мына көрдүңүздөр. Мына 7-8 май кече бүгүн салган ушул усталардын кызмат акысына ага чейин салып аткан бир туугандарыбыз. Кыскасы бул жерде бизде видеодо да отчет болуп атат, мындан сырткары тетрадкада түшүп атат. Бардык мына ушундай болуп атат. Ушул эми туугандар, не дейбиз? 10 күн мээнетибиз Кудайга шүгүр жакшы, жаман эмес. Мына буйруса биз 10 күндө бир мындай айтканда 477 000 сом утпайынбы?
почти 480 миң сомдук ишти болгону 130 миң сом каражат менен келип, эми кантебиз, эмне кылабыз деп кече эле ойлонуп аткан ойлор мына бүгүн башта алды. 500 миң сомдук мындай айтканда жумушту бүтүрүп, мына мен азыр жалал абадка чыккан атам. Урматтуу туугандар, үйүмө 10 күндөн бери бара элекмин. Ата энемди 10 күндөн бери көрө элекмин. 10 күндөн бери үйгө бара элекмин. Атам менен апам мына ушул ишке чыгып атканымда ак батасын бери узатты эле. Баштаган ишиңдин натыйжасын берсин уулум деп, мына ушул ишиңди жакшы бүтүрүп кел деп, ата энемдин батасы менен жолго чыктым элем. Жада калса бир туугандарымдын ушул жерге салымы, бир туугандар менен 50 миң сом ушул үй бүлөбүздүн атынан салым да болду. Эми буну айтып атсам туура эмес түшүнбөңүздөр. Болгону медер жөн эле жүрөт экен да дебестен ушул үй бүлөбүздүн атыбыздан да ушул жерге салым кылып, ошол эле 50 миң, андан сырткары медер агабыздыкы 50 миң, 100 бü, те Семетей досубуздукы 20 миң, дагы бир Карамарттан аксакалдыкы 20 миң, 140 миң сом каражат менен келип, ошол 140 миңдин 9 миңден мурдараак ат септеп туруп койгом, ошондо 130 миң сом менен келип туруп иш баштаганбыз. Кудайга шүгүр, мына пайдалуу бүттү. Эми туугандар, дагы бир Курбан айттын алдында мен дагы бир ушинтип бир чыгынып келейин, бир чыгынып келип туруп, дуалды бир киришип туруп бүтүрөлү. Рахмат барыңыздар, урматтуу мекендештер. Мен дагы да кайрылып кетем. Бул жерге жалпысынан 40 миң кирпич керектелет. 40 миң кирпичти, урматтуу туугандар, ар бир көрөрман бир эле кирпичтен жардам берейли. Ар бир көрөрман бирден гана. Мейли аш барса 5тен кирпич бериңиз. 5 кирпичтин баасы 50 гана сом. 50 сомдон бере албай, урматтуу туугандар, анда биз билбейм бул жашоодо. 50 сомдон баарыбыздын чөнтөгүбүздө дагы бар, телефон капчыгыбызда да бар. Болгону жүрөктөн эрк болгон болсо буну жөн гана беребиз. Берип атканыбыз, мен кайрылып атканым ушул Оштогу муктаждар үчүн. Ушундай туугандар, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эми бул жер бир жума дем алат дагы, биз дароо кирпичке киришебиз. Мен бүгүн эртеңден баштап ушу 10ндан нары кирпич заводторго кирем, колунда барларга кирем, кирпичтерди уже заготовка кылам. Кирпичке чейин мен мунун ичине атсеп, эме кулачок, мындай муштумдай таштар болот. Таштар менен засыпкасын толтурам дагы, кирпичке киришип кетем. Ошол дароо биротоло нарак сарайын бүтүрөбүз, биротоло баарын бүтүрөбүз. Буну бир нерсени эстен чыгарбаңыздар, бул 2 кабаттуу болот, 2 кабаттуу. Мына даяр турган үй дагы бир үй бүлөгө тапшырылат. Бунун Кудай кааласа ушундай иш деле токтобой турса, алдыда көрөсүздөр кандай инсандарга берилет. Анан мен бир нерсени акыркы сөзүм болсун. Могул мен сайрап аткан тилим менен башталган жок бул иш. Мен 10 күн аракет кылып чуркап атканым үчүн бул иш бүткөн жок. Бул иштин баардыгы Алланын каалоосу менен башталды, Алланын каалоосу менен бүгүн фундамент бүттү. Урматтуу туугандар, биз жардам берсек бербесек да бул бир күн болсо бир күн Алланын каалоосу менен бүтөт дагы. Алла каалаган инсанга бул жерлер тапшырылат. Алла каалаган инсан гана бул жерде келип жашайт иншалла. Көрөсүздөр ушуну. Ошондуктан ушул ишке сиз дагы себепкер болгонуңуздар. Рахмат барыңыздарга, тынч болуңуздар. Салам алейкум.